Алейкум. Мына, Сооронбай Шарипович, биздин президентибиз, мына, өкмөттө иштеп аткандар, мына, министрлер, силерден суранычы: мына жерде элдер ачка калышты, жамгырда ар жерде жатышат. Оренбургский областтан мына кабар келип атат, 100 адамды гостиницага жаткырдык дейт. Каякта 100 адамды гостиницага жаткырат? Бул жерде эч кандай 100 адам гостиницага жаткан жок, машинасында жатышат. Мына жерде элдер турат, мына жерде депутаттар, ойлоңуздар, биякта бала чакаларыбыз, ата энелерибиз кыжаалат. Кылымдын кыясынан өткөн кыргыз, жер менен кош айланып көчкөн кыргыз, барган жерин санжыра ырга кошуп, дастан кылып дайрадай төккөн кыргыз. Сөздөрүң кылымдарды көзөп өтүп, көп элге болуп келген өктөм кыргыз. Батыштын жолун тандап бастың кыргыз, байлыгын жер энеңдин каздың кыргыз. Мүрөк суунун башатын чөлгө айлантып, мөңгүлөрдү талкалап саттың кыргыз. Улуттун улуулугун сактай албай, урпактарың тентетип чачтың кыргыз. Үмүт кылып үркөрдөн айдан кыргыз, жардам күттүң жалдырап байдан кыргыз. Бактысын Ала Тоодон таба алышпай, баш калкалап оруска барган кыргыз. Улуу эл урпактары айталаада таштандыдай ташталып калган кыргыз. Башка элден бакыт издеп бардың кыргыз, айла жок жарандыгын алдың кыргыз. Төрөлгөн төрөл элек балдарыңдын башына мусапырлык салдың кыргыз. Бузулган бийлигиңе наалат айтып, бузулукта талаада калдың кыргыз. Каждый палатага кирип тартып чычык, туурабы? Жерде жатышат, жерде жатышат. Мына могул эжеке Матрас жеткенде жеткен ал жерде дагы 15-20. Жок, бул эжебиз жерде жатат. Бул эжебиз жаткан палаткада, могул чатырда суу өтүп, маякта биздин бир тууган агаларыбыз машинесине киргизип жаткырыптыр. Машинасын от алдырып, печкасын жылытып, туурабы, эжеке? Суу агып, могу жерде кандай ушундай акыбалда, караңызчы, кенедей балдар менен. Ушуларды карабагандан кийин эмне силер, эмнесиңер, эмнеңер өкпөйт силердин?